Көпчүлүк сурайт да, мисалы алса, канткенде мен ушундай кризистен чыгам, канткенде мен ишим оң болуп кетет, канткенде мен ушу банкрот болбой калам, канткенде стресстен чыгам. Куран оку. Куран оку. Мына, Куран оку. Куран окуса адам бай болот, сенесиңерби? Кээ бирлер мындай эметкенде айтып жүрдүм, молдокем, Куран окуп койдуң, движение кылбай эле, Куран окуп жатып. Жок, мен сени движение кылба деген жокмун. Кыл, керелден кечке кыл движениеңди. Дейин дегеним, Куран ушундай бир касиетке экен, ошол жердеги адамдарды тазалап салат экен. Ошол үйдү тазалап салат экен. Адамдын некен жүрөгүн тазалап салат экен. Канча Куран окуган сайын, көп окуган сайын адамдын жүрөгү тынчтанат, жүрөгү тазаланат, жүрөгү нурга толот, жүрөгү субханалла Аллах деп соғып калат. Мына. Демек, эмне кылышыбыз керек экен? Куран окуганды үйрөнгүлө. Балдарга дагы үйрөткөнгө аябай аракет кылыш керек. Анткенсе, эгерде сен балаңа Куранды үйрөтүп кое турган болсоң, Куран анын калган нерсени баарын өзү үйрөтүп коет. Ушундай. Балдарыңарга дагы көңүл бургула. Кимдин баласы Куран окуганын билбесе, анда субханалла экен, ошол үйдө сөзсүз бир эртең күндө бир жакшы нерсе боло бербейт. Чын айтайын, ошол үйдө сөзсүз бир жаман нерсе болот. Анткенсе ошо Куран болбогон жүрөктөрчү күнөө кылганга оңой болот. Кимдин жүрөгүндө Куран болбосо, ал күнөөнү оңой эле кылып коет. Унутпагыла.